Элдералык валюталык фонд улуттук банкты алтын валюталык корду үнөмдөп, баймоа интервенция жасабоого чакырды. Элдералык финансылык уюмдун адистери бул кадамдар валюталык резервдин азайышына алып келет деп эсептешет. Эске сала кетсек, өткөн айдын ичинде улуттук банк 17 жол интервенция жасап, өлкөнүн валюталык рыногуна 64 миллиондон ашуун доллар чыгарган. Бул кадам АКШ акчасына карата сомнун бекемделишине шарт түзгөн. Расмий маалыматтарга таянсак, учурда улуттук банкта алтын валюталык резервдин көлөмү 2 миллиард долларга чукулдап барат. Дегенменен экономика илимдеринин доктору Жумакадыр Акенеев бир ай ичинде валюталык рынокко 64 миллион доллардын чыгарылышы анчалык деле чоң сумма эмес деп эсептейт. Мисалы, биз жанагындай өсүү багында 5 миллион, 7 миллион, 8 миллион жумасына коротпосок, мүмкүн сомушу 85-90 чейин чыгып кетип, өйдө көтөрүлүп кетип, бул болсо эмне кап келмек? Түздөн түз жанагы баалар кымбаттап кетмек да. Мына биздин ошол эле эң биринчи мындай керектүү баалар азык түлүккө, ошол эле нанга, сүткө, кумшакерге, суу майга. Белгилүү болгондой, Кыргызстан эл аралык валюталык фонддун мүчөсү катары өлкөнүн экономикасын бекемдөө үчүн ал уюмдан финансылык жардам алып келет. Ошол себептен анын алдында аткарышы керек болгон милдеттемелер да бар. Алсак, МВФтин макулдугу жок валютаны алмаштыруу курсуна алган чектөөлөрдү коюу, дискриминациялык валюталык режимдерди орнотууга болбойт. Бирок эл аралык валюталык фонддун интервенцияны азайтуу сунушу Кыргызстандын тышкы карызы көбөйүп жатканынан кабар берет дешет адистер. Ушул корпорация көбүнчө өлкөлөргө эми берет да, валютный резервтерди берет, кредиттерди берет. Жана анын камсыз ушул коопсуздануганы бул Кыргызстандын валюттук запастары азайса, МВФ-тен кайра алат Кыргызстан. МВФ-тен алса, тышкы карыз көбөйөт да. Тышкы карыз көбөйгөндө, албетте, эгерде кандайдыр бир чектин ашып кетсе, тышкы карыз төлөнбөс болуп калат, Греция сыяктуу да. Көбөйө берет. Анан ушундай бир кичинекей эскерүү берип атат бизге. Алортодо Борбор калаанын акча алмаштыруучу жайларында сомдун долларга карата курсу бат-баттан өзгөрүлүүдө. Бир жуманын ичинде эле улуттук валюта 75-тен 70 сомго чейин төмөндөсө, бүгүнкү күнгө карата анын наркы 73-түн тегерегинде болууда. Финансылык компаниянын жетекчиси Нелли Симонова валюта рыногундагы мындай туруксуз жагдай толугу менен улуттук банктын алишемдигинен болуп жатат деген пикирде. Улуттук банк валюта менен соода кылууда таза иштебей жатат. Элге да түшүнүксүз болуп жатат. Алар интервенция жасап жатабыз, бирок ортодо алып сатарлар долларды көтөрүп жатат деп эле шылтоолоп калышат. Антпей эле улуттук банк же мамлекет фондулук биржа аркылуу иштешсе жана ички инвестицияны күчтөн түшсө, мындай жагдай жаралмак эмес. Бүгүн болсо улуттук банк валюта рыногундагы абал боюнча түшүндүрмө берип, доллардын расмий курсу акча алмаштыруучу жайларга салыштырмалуу көп деле айырмаланбай турганын маалымдашты. Ошондой эле эл аралык валюталык фонддун интервенция жүргүзүүнүн кесепетинен алтын валюталык резерв азайып кетет деген кооптонууларын четке какты. Улуттук банктын өкүлдөрү сатылган валютанын орду алтын сатуунун эсебинен толукталат деп ишендирди. Нурзата Сыдыкбекова, Манас Бакешев, НТС.